ты что делаешь? Шашпай, шашпай. Эльдер Гарапович, Эльдер Гарапович. Эльдер Гарапович. Помашите рукой, пожалуйста. Один бог знает. Мы никто не знаем. 17 талапкер катышып атабыз. Бардыгын негизги атаандаш деп билем. Анткени кыргыздын уучу куру эмес. Ал 17ден башка дагы төбөсү көрүнбөгөн саясатчыларыбыз көп. Биздин атуулдарыбыз көп президенттикке татыктуу, бирок алар баягы саясатка чыккысы келбегенден койгон жок деп эсептейм. Ошондуктан бүт менден башка 16 талапкерди тең, бардыгын бирдей атаандаш деп эсептейм.